Менин атам футбол дегенде жаным берет. Апам болсо аялдарга арналган романдарды жактырат. Ал эми эжем интернеттен чыкпайт. Менин эң жакын курбо кызым мен агамды жактырат. Эжем ал түштүктө жашайт. А бул болсо менин жигитим. Ал мени абдан сүйөт. Менин досумдун машинасы укмуш крутой. Сууда сүзүп жүрөткөн инструктурумдун келбети эң сонун. Бул болсо менин досум. Мен аны абдан сүйлөйм. Бардык тарифтер үчүн сүйүктүү номерлер. Чалуулар 2 эсе арзан. Мегаком, келечек сенин тандооң.